Пляждардагы өлүмдөрдү карасаңыз, өтө көп өлүм болот. Пляжда өзгөчө өлүмдөр. Пляждагы цунами болуп, сел болуп, башка болуп өлгөндөн кийинки өлүктөрдү карасаңыз, жерди карап мынандай өлгөн болот да. Шариятыбызда негизи жерди ушинтип карап жатыш дагы туура эмес. А ушундай булардын белгиси катары бул жерде азапталып өлдү, мындай өлдү, жерди карап өлдү дегени туура эмес. Акыретте тозокко кетип аткан учурда да адамдар ушинтип жерди карап сүйрөп, периштелер сүйрөп алып кирип кетет да тозокко. А ушундай жаман кылмыш, күнөө, айып иштердин үстүндө өлгөндөрдү карасаңыз, баардыгы ушундай көбү жерди карап туруп өлөт да. Аллах жакшы өлүм берсин баардыгыбызга. Кудайым өзү сактасын жаман өлүмдү. Жаман өлүм жаман. Адамдардын бейишке же тозокко кетишин мындай байкап карасаңыз, артынан эмне сөздөр калат? Мисалы, бирөө жакшы сөз деп мактап, жакшы адам эле дей турган болсо, бул башка маселе. А бирөөлөр жамандап, кутулганыбызга шүгүр десе, анын каяка кетиши дайын да, мындайча айтканда. Ошондой экен, Кудай Таалам, Аллах Табарак ва Таала жакшы өлүмдөн берсин, жакшы өлүмдөн берсин.